Венера Бөлөкбаева. Мен жашаган айылдагы аталар. Аңгиме. Айлананы бозорто туман басып, жер суу тоңу баштаган маалда ушул алакандай айыл тургундарынын катарына кошулгам. Эки үй бүлө үчүн ылайыкташтырылып салынган үйдүн бир жак капталында жашайм. Мени жууркан төшөктөр, идиш аяктары менен бирге адам тартуулаган радио, телевизор жана итибиздин күчүктөрүнүн бирөөсү коштой келген. Өкүнүчүмдү, өксөгүмдү бой тарткан шаарыма калтыргам. Жок, туура эмес айтып алдым. Мындан мурунку өмүр күндөрүмө дейинчи. Азыр мен мурда көрүп билбеген алыскы тоо койнундагы төрөт үйүндө эмгектенем. Эзелдеден эле ишин баштаган касиеттүү кесиптин ээсимин. Энелерге жардам берип, жарык дүйнөгө келаткан бөбөктөрдү тосуп алам. Мактангандык эмес. Эмгек жамаатымдагы айымдардын арасында көзгө басар, жогорку билимдүүсү болуп саналам. Ошондуктанбы төрөт үйүнүн жетекчиси кылып коюшкан. Ар бир төрөттү дагы өзүм башында туруп кабыл алууга милдеттүүмүн. Жанымдагы кесиптештерим жардамчылык гана кызматты аткарышат. Айылдын кыз келиндеринин деле медициналык академиядан окуп бүткөндөр бар экен. Бирок алардын баары мага анча жага бербеген. Калаада эмгектенишерин уктум. Бул күндөрүмдө бир жакшына ишеним менен жашап жүрөм. Баардык адам баласына бактылуу учурдун жылт эткен учкундары бирде болбосо бирде чачырап турат экен. Мен андай бактылуу учурларга ушул айылдан бат-бат кездешүүдөмүн. Санай берсем абдан көп. Бөйтөйгөн бөбөктөр, сыйлар, жан кубанткан сөздөр, күтүлбөгөн тамаша күлкүлөр. Башка айылдарда кандай экенин билбейм. Мен жашаган айыл өзгөчөлөнгөн айыл. Кут, береке, тынымсыз куюлуп турабы деп таңданам. Анткеним ымыркайлардын аталарынан улам. Жаштары, кыроо баскансыган мурутчандарына кошулуп, ак чачтуулары дагы эми бири калбай эмес, жарышкансып ата болушат. Мисал кылсам толтура, башталышы өкүнүчтүүрөөк болуп турат. Калгандары андай эмес, кубанычтуу. Мындан 4 ай мурун 77 жашка чыккан Кадыр аттуу карыя көз жумуп кете берди. Ал аксакалды акыркы сапарга узатууга да катышкан. Тирүүлүк, кыймыл пайда болгондон баштап эсептелген 1000 деген жылдардын жанында 77 жыл өмүр сүрүү адам баласы үчүн өтө аз. Аз деп катарымдагы чогулган караандарга кошулуп кейигем. Ичимден толгонуп кыйналгам. Бир жаныбыздан ошентип алыстаган. Эми мынтип жамандык жакшылыкка айланды десемби, же Кадыр карыя кайра жаралды десемби? Мурда күн эле маркум болгон карыянын табият аркылуу мага табыштагансыган аманатын аткардым. Экинчи жолу курган турмушундагы аялынын курсагында калган нарсесин жанымдагы жардамчыларым менен операция жасоо аркылуу аман эсен алып чыгып киндигин кестим. Кадыр карыя сөөк сактуу эле. Аманаты дагы 4 килограмм болуп жарык дүйнөгө келди. Эң башкысы эне бала аман. Тааңга жакын төрөлдү. Кыйкырып, жымжыртыкты бузуп, жашоого чакырык таштоону төрөт үйүнүн артындагы бакта түнөгөн сары короз баштап берди. Карыянын мурунку турмушундагы балдарын кошуп эсептегенде акыркы кичүү уулу болду. Бирок бөбөк 42 жаштагы апасынын тун баласы болду. Колдорумду жууп, жаным жай алып, эсиме келип олтурганымда эмнегедир Кадыр карыянын элесине ыраазычылык айттым. Жаткан жериңиз жайлуу болсун. Акыркы сапарыңыз жакындаса дагы калкыңызга акыркы белегиңизди таштаганга жетишиптирсиз. Бүт кыргызга бир кыргыз коштуңуз. Бир айымга энелик бакыт тартууладыңыз. Эрдик кылыптырсыз. Эрдигиңиз эми элдин уулу болуп чоңоет. Эт жүрөгү ээрип,
мээрими агылган энелердин кубанычы, сулуулугу, назиктиги, алсыздыгы жөнүндө өзүнчө сөз кылармын. Бүгүн энелердин эрлери жөнүндө гана. Анан дагы бул айылдагы бөбөктайлардын аталарынын мүнөздөрү кызыктай. Баары эле артынан уюлгуган катуу куюн кууп келаткансыган шашмалар, шашкалактар. Ааламдын тигил четинен бул четине чейин сыдыра карасак, анда ушу бармак басымда эле көрүнгөн жердин өз мыйзамы бар окшойт. Же айылды тең жарып агып өткөн тунук суусунда окумуштуулар изилдей элек заттар кошулуп кошо агаттыр. Шашмалыктары аз болгонсуп, айылдарына ашкере камкор, жабыла жабакеч, анан өтө эле бала саактар. Күлкү келтирген күйдүргүлөрү да көп. Келинчектери көз жарганча айламды кетиришет. Сактанууда жаткан түгөйлөрүнө тамак аштарын жеткирип келишкенде да жөн кетпей, жалгыздап менин иш бөлмөмө киришип, мынтип купуя сырларын четинен чыгарышат. Алтын кол эжеке, аялым качан төрөйт? Дейт бирөөсү бир жолу. Улууларга деле ушинтип эжекемин. Божомолум да эртең же бүрсү күнү, деп чынын айтам. Эртең эле төрөсүнчү, саат канчаларга барат? Эртең кантип? Саатын айтышым кыйын го, дейм. Мага окшош кара тору болсо келинчегимди тартпай, ал сапсары, дейт. Башын шылкыйтып жерге салып. Менин гана колумдан келчүдөй. Билбейм эми, кээде бөбөк атасына да, апасына да окшошпой, илгерки жашап өткөн бабаларынын бирине окшошуп да калат, дейм. Ай кокой, алардын сүрөттөрүн да көрүп өптүрмүн. Эми кантем? Ал убакта кайдагы сүрөт? Болсо да бизге калган эмес да, деп алаканын шак чаап алат. Аялым кыз эле төрөсө болот эле, атамды кыздар эле кулпуртуп багып жатышат, деп дагы бирөөсү кирет. Кудайдын буйругуна макулсуз да, кыз болбосо уул болор. Кыз эле кылыңызчы, деп күнөөлүдөй жалооруп көзүмдү карайт. Сиз үчүн аракеттенейин, дейм аргасыздан. Ичимден чын эле кыз болсо экен, ого бетер барк-баам көтөрүлүп калат эле, деп менин дагы ойлорум ойдолоктоп кетет. Бир жолу өтө сезимдүү, интуициясы күчтүү деп коебузбу, бирөөсү аялы толгото баштаганда терезе жыгачтарыбызды мыкчый кармап, сырттан айнеке бетин жалпайта жабыштырып, бизди карап туруп алыптыр. Келинчегимдин толгоосун бирге тартышайын деп эле келгем. Атасы жанында болсо жеңил болот дешет го. Айып этпеңиздерчи. Мейли деп айтып алыптырмын. Келинчеги менен алып урушуп, курсагындагы баласынын жүрөгүн согуусун тыңшап аткан. Наристе жарыкка келерине 1-2 минут жакындап, кирпик ирмөөгө мүмкүн эмес убакта мындайраак жылып коесузбу, алтын кол эжеке, мага көрүнбөй жатат, деп күйгүзөт. Менде мындайраак жылганга да, жооп бергенге да убакыт жок эле. Жардамчыларымдын бири, эң жаш кесиптешибиз, мээримдин ачуусу менен бийик үнүнө күтүлбөстөн биринчи жолу күбө болдук. Тоскоол болбой жоголуңуз деп атам. Бул жер сизге эмне? Сүрөт көргөзмөсүбү экен? Галерея эмес, уяты жок десе. Ай, мээрим, акырын. Ал кишиге бакырганың менен колубузда келинчеге көз жарууда. Катуу сөздүн кереги жок, тим койчу аны, деди Сабира эжебиз. Курсакта жатып эле, чачтарын коюу, тармал кылып өстүрүп алган тамчыдай татына бөбөк да төрөлдү. Эндигин кесип, дароо эле дары-дармектерди сыйпап, энесинин төшүндө жаткырдык, жете алышы үчүн. Тигил шашма ата заматта эшик аркылуу алдастап, жетип келип, чоң бир аттап барып, келинчеги кучактап жаткан төшүндөгү кызыл эт перзентти ала калып, көкүрөгүнө кысып, чачынан жыттады. Курч, жалтанбаган жаш кесиптешибиз мээримдин ачуусу дагы эле тарабаптыр. Жанасылык мааниде сиз деп кайрылып аткан,
эми сен дегенге өтүптүр. Уруксат сурабастан талпылдап ылай бутуң менен киресиңби я? Чык дейм. Азыр келинчегиңди башка бөлмөгө чыгарабыз. Керек болсо, аерге киргенге да акың жок. Сөзгө түшүнөсүңбү деги я? Кызыктай неме экенсиң? Угуп атасыңбы? Бол дейм. Этетеңиз. Бөбөктүн денеси азыр өтө эле жумшак. Жуукка микробторду бат кабыл алат, деп созулган мукадас ээси чыга тынчсызданып, тили кубатканды даалысы сылай таптаганда гана тигил жыттагылаган баласын кайра келинчегинин төшүнө жаткырды. Анан өзүн акшыя караган мээримдин жанына бара калып, эки колун кармай, назик сылап, нааразы болбой эле ыраазы боло кулмуңдап көзүнө карады. Тилдеңиз, мага майдай эле жагып жатат. Ачуусун аянбастан төгүп аткан мээримибиз каткырып күлүп жиберди. Алтын колуңуз мага алтын өмүр. Өмүрүмдү улоочум, тукумумду улоочум келди дүйнөгө. Арбаңыз, карбаңыз. 28 майда бешик тойго барыңыздар. Күтөм. Эмдиги жылы тушо тойго барыңыздар. Анда да күтөм. Менин жаным эми жай алды. Деп аягында мени менен коштошуп сыртка чыгып кетти. Мынча болду, дагы бир сырларын ачайын. Булардын манжаларына эч нерсе токтобойт. Же жумулбайт болуш керек. Келинчектери көз жарса эле болду. Белек бешкектерин бергенге ашыгышат. Ошон үчүн бешикте жаткан угулдардан баштап улгайган карыяларына чейин жалпысынан шашма аталар деп коем. Уул балдар төрөлгөн сайын, дагы бир шашма ата төрөлдү деп коорап алам. Силерден эч нерсе үмүт этпейм. Биздин милдетибиз күнөөгө жыга албай же ким бирөөгө кармата албай жатасыңарбы? Деп айтып жүрүп жададым. Айран, сүт, балык үчүн базарга көп каттабаганымдын себеби бар. Мал жандыгы жок келген мени эки торпоктуу кылып коюшкан. Көбөйтүп аласыз, сүтүн саап ичесиз, деген шылтоо менен. Акшыйрактуу күрөң торпогум ургачы. Ала буласы болсо кийин бука болот. Тик чийген мүйүзөрү узарып баратат. Шашма аталар мага далай күтүлбөстүктөрдү жасашты. Жакында эле шашма аталардын бири мага жана ак булуттаргабы же булуттуу асмангабы түбөлүктүү жылмаюу тартуулады. Түшкү учур эле. Үйгө барып шам-шум этип, анан аз убакыт болсо да уктап алайын деп жолдо келаткам. Түнү бою көз ирмебегенге чарчап калыптырмын. Зуура аттуу келиндин төрөтү оор болгон. Артымдан эттүү жөндүү бирөө калдалактап келаткандай. Шашмалардын бири экенин сездим. Бирок бурулуп караганга алым келген жок. Аңгыча эле: "Ай, о эжеке! Алтын кол эжеке, токтоп коесузбу? Тез басат экенсиз. Кыйкыр басам жетпечү деймин", деп орто жаштагы салмактуу жигит сумкасын салпылдата көтөрүп чуркап келатат. Баамдадым. Түндөгү Зууранын күйөөсү. Жаныма жетип келип эле сумкасын жерге таштады. "Айланайын сизден. Ээлүүгө чыкканда бала таап бердиңиз. Башым тартуу, жаным тартуу сизге", деп чоопулдата өпкүлөп жатып, кубанычтан бөлүнүп чыккан терилерин бүт жүзүмө жугузуп койду. "Азырынча мына бул тоогум тартуу сизге, азырынча гана", деп сумкасын жерден алып колума карматты. "Ким бирөө сизди ызаланса, мага айтыңыз, мага. Мынагы муштумум бар", деп барбайган манжаларын жумуп, жоон билегин өйдө көтөрдү. Мен үчүн муштум эмес эле килейген танка бийикке көтөрүлгөндөй болду. Эрлердин кебетесинде, эреендердин сөзүндө кандай гана касиет, сүр бар. Ооба, жазатайып мени бирөө каттуу ызалантып койсо кантип өч алам деп жүрчү элем. Мага болушуп, коргоочу адамды алыстан издеген жокмун. Жанымдан эле шашма аталардын арасынан табылды. Шатырата айтар сөзүн айтып, жүзүндөгү быжыраган терилерин дагы
бир жолу жүзүмө сүртүп өөп коюп, ал келген жолуна бурулуп калдылактап шашкан бойдон төрөт үйү жакты көздөй кетти. Келинчеги Зуура түнкү саат 3-төрдө көз жарган. Чындыгында кыйынчылык менен көз жарып, өзү да кыйналып, биз да кошо кыйналганбыз. Зымылдаган 4 дөңгөлөктүү тез жардамдан да ылдам, чымылдаган 2 буту менен эле тез кабар жеткирген чабандысыбыз бар. Ал төрөт үйүнө от жагып, эртеден кечке кайтарып жашоо кечирген Жапар акебиз. Биздин кандай, канчалык кыйналганыбыз менен иши жок. Наристе үнүн укса бүттү. Кыз же уул экенин билсе болду. Кылчылдаганча үшүткөн суук, нөшөрлөгөн жаан жаап жатса да, шашма аталардын сөзсүз бирөөсүнө жөнөйдү. Адатынча таң ата электе эле Зууранын үйүнө кеткен. Канткени менен жолу болбой келген. Айлана кичине агарып жарык болсун. Ар бир үйгө кирип чыксам да, бул келиндин эрин таап чыгам, шайтан, деп тилденип, биздин көзүбүзчө өзүнө өзү убада берген. Анткени шашма аталарыбыз Жапар экени бир да жолу колун кур кылып томсортуп коюшкан эмес. Акыры аны мынтип түш маалына жакын тапса керек. Ак сумкадагы буту байланган тоокту үйүмө көтөрүп да бараттым, күлүп да бараттым. Мага кызык, элүүгө чыкканда эркек бала көрдүм, уул тап бердиңиз дегени кызык. Шашма аталар сүйлөгөндө да шашкалактап, ар кандай сүйлөп алышат. Эмне деп айтканын өзү аңдабай калды окшойт. Уулун келинчеги экөө тапты да. Менин аткарган кызматым башка болуп жатпайбы? Мурунку үй ээсинен калган, зымдан тордолуп жасалган үстү ачык сарайга тооктун бутун чечип кое бердим. Сумканы бүктөй баштасам эле түбүнөн томолок, жумшагыраак бир нерсе колума урунду. Кайра ачып карасам, жумуртка, колума алсам ыp-ысык бойдон. Шашма аталар ушундай да. Байкуш тоокта эмне кылсын? Өзүнүн жайына туйн деп камынып жатса, анан тигил шашма ата барып, баса калып сумкасына салып, жолго түшсө, тоок баштыкка тууп коет да. Жаратылыштын күчүнө ким каршы боло алат экен? Бул тоок эле эмес, адамзаттын аял заты деле өзү каалаганда эмес, жаратылыш каалаганда гана көз жарып жатпайбы? Ошондуктан эртеге, кечке, бороон чапкынга, жарыктын өчүп калганына карабай, кээде 5-6 бөбөктү катарынан тосуп алуу менен алек болобуз. Айрым убакта жумалап аткарганга ишибиз жок. Кесиптештер бири-бирибизди карашып, чай ичип гана олтуруп калган учурларыбыз да болот. Төрөт үйүнөн чыгып келатканда, асмандын так ортосунда топтошкон ак булуттарды көргөм. Эми болсо булуттардын ортосу көк-көк болуп ачылып, эки жакка жайыла түшүптүр. Асман да күлүп жиберип, жылмайганда тигил булуттар асмандын ууртуна туруп калышса керек. Ушул убакта тигил шашма атаны да, анын жоругуна күбө болгон мени да, булуттар менен асманды, жерди да, баарыбызды бир башкача жылуулук каптап алгандай болду. Андан кийин ак, сары, кызгылтым, жашыл түстөгү жылуу нурлар үстүбүздөн жер бетине себилене баштады. Кызыл-тазыл жылуу нурлар кимдер үчүн жаап жатты? Албетте, бөбөктөр жана шашма аталар үчүн. Аңгеменин аягы